Президентке ыраазычылыкты билдирип кетем. Себеби кечээ президент, урматтуу президент Сооронбай Шарипович указды чыгарган: ар бир согушка катышкан ардагерге 75 000 сом бөлүү боюнча 9 майга карата. Бул өтө жакшы кабар болду. Маданият министрлигине кайрылат элем да. Азыр 9-майга чейин бир топ бизде ошол эле согушка арналган эстеликтер бар. Ошолорду ревизия кылып, жергиликтүү органдарды, аларды дагы иштетип, электрондук базаны түзүп, ошол электрондук базаны жарыя кылып, бир топ спонсорлор кээ бирде сурашат, кайсы эстеликти биз оңдоп кетейли, каяка жардам берели десек, а бирок бизде электрондук база жок экен ушундай.